Юг Экспо 2020 айлар ал көргөзмө жарманкеси алгачкы жолу онлайн форматта өттү. 2017 жылдан тарта аталган иш-чара ири долбоорлордун бири катары офлайн форматта өткөрүлүп келген 4-чү ирет өтө турган жарманке эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу аралыктан өтүдү. Катышуучулардын саламаттыгы жарманкеге алынып келине турган экспонаттарды сактап калуу максатында аралыктан өтүп жаткан иш-чара чет өлкөлүк ишкерлердин катышуусунда өтүдү. Корея, Индия, Бириккен Араб Эмираттары, Россия жана коңшу Өзбекстандын жана Белоруссиянын ишкерлери катышкан иш-чарага алдын ала даярдык көрүлүп, IT адистери атайын программа иштеп чыгышты. Уюштуруучулардын белгилөөсүндө буга чейинки иш-чараларда жалпы 48 миллион долларлык келишимдер түзүлгөн. Офлайн форматта баягы жүзмө-жүз көрүшкөн негизинде анда атайын стендтер жасалчу. Ошол стендтерге ошо көргөзмө жарминке катышкан компаниялар алып келтирип өзүнүн өндүргөн продукцияларын, товарларын жарнамалачу да. Онлайн форматтын айырмасы бул виртуальный стенд. Виртуальный стендке ошол өзүнүн компаниясынын презентациясын койсо болот. Жумуш процессин жүрүп атканын, өндүрүлүп аткан продукциянын кандай продукция чыккан болсо, ошону немеланга тартууланга мүмкүнчүлүк. Бул мындайча ишкерлерге, ошол компанияларга мындайча айтканда көбүрөөк мүмкүнчүлүк берет экен. Себеби дегенде офлайн форматтагы бир топ уақыт, бир топ аралыкты алып келиш үчүн көп чыгымдар талап кылынат.